Мынакей, Таланттын кечээги чыгарган караты. Ордунда эле чыгарып койдук эле, анан элдер ушу баскан турганын, наркы берки бурулгандарын тартып чыгарып койчу дегенден дагы тартып атабыз. Талант, кичине бастырып кой. Мына, өзүнүн басыңына койчу, кое. Мынакей, жамаат. 4 жыл айгыры бар. Улагы өзүнө жараша экен. Кечээ Талант чаап көргөн экен. Ке барганы зор экен, качканы дагы жакшы экен. Мен өзүм барбай калдым эле, бир дыйкан адамдан алып келгенбиз Жалал Абадта. Бир колдо жүргөн, бир адамда жүргөн атына. Таза. Жеп ичкени жакшы экен, буту колу таза. Колго жоош экен. Айгырга коем дегендер, улакка жаш баласы бар, улак чапкандар бар го. Ошондой полбанды, жаш баланы улакчы кылат экен. Негизи жакшы жылкы экен бул. Менин көз карашым менен караганда. Биз деле ат алып сата берип, аттарды мындай жакшы сындаган аракет кылып атабыз. Эптеп эле ат алып келип элге сунуштабайбыз. Чаап көрүп, тактап, ат алыш оңой эле, пул берсек берет. Жакшы ат тандап элге сунушташ кыйын болуп атат. Анан биз өзүбүз улак аралашкан үчүн жакшы аттарды алып чыкканга аракет кылабыз, кудай кааласа. Биздин каналды колдоп, лайктан басып, комментарийден жазып, поддержка кылып туруңар. Кетти мына. Калганын YouTube каналдан көрө бересиңер. Өскөн 83 деген.